Ассалам алейкум, достор! Бизде Мазда унаасы стоп иштебей келген. Бул жакта предохранитель текшерсек, баары жайында болуп чыкты. Бул жакта лягушканы текшерсек, питаниясы жок эле. Ошондо биз обрыв издедик. Обрыв издесек, бул жактан проводдор өткөн экен, могу эменин асты менен. Ушул жак менен өтүп келип, бул жака келгенде, достор, обычный провод, бирок мындай сыртынан карасаң, үзүлгөндөй билинбейт. Прозвонка кылып келгенде, ошол ичи чирип, чирик болуп чыкты. Задний лягушканын схемасын мен Ютубка жүктөп коем, буюрса. Кимде ушундай кызматтар керек болсо, бизге кайрыла бересиздер.